Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бизден көп биздин мекендештер сурап атат: Темирлан эмне болду, азыр кандай абалда деп. Кыска окуя айтып кетейин. Ошол күнү скорый ге салып жибердик. Жибергенден кийин телефондорун бергенбиз туугандардын. Биз ойлогонбуз, туугандары менен чалышып, тез жардам жардам берди деп. Жардам беришкендир, бирок кыскасы, бир 6 күн өткөндөн кийин мен эстеп кетип, кайра ошол эжесинин номерине чалсам, эжеси кайгырып аткан экен: «Иним ушу бир жерде жатат экен, ошого жардам керек», — деп. Биз ошол заматта эле айттык: «Эжеке, анда чогуу издеп табайлы», — деп эле барып таптык. Ошо Кулатоводо жаткан экен, без сознания. Машинага алып салып, алты больница кыдырдык, алтоо тең албады. Ошо кейиштүү, коронавирус убагыбы, ошондой цирроз печень болуп ооругандарды албайт экен. Анан частный бир клиникага келип, наркологияда жакшы врач бар экен, ошо суранып атып, ал врач кабыл алып, өзүндө алып калып, иншалла, азыр поправка га кетип атат. Акырын акырындык менен, буюрса, жакшы болуп баратат. Уже өзү туруп басып калды, өзү чай ичип атат, тамак жеп атат. Биздин кийинки көрсөтүүдө көрөсүздөр, иншалла. Акырына чейин чыгабыз деп атабыз. Аллахым шыфа берип, өмүрүн берсе, көп жардам беребиз, Темирланды бутуна тургузабыз деген биз жакшы максат койдук, сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин дубаңыздар менен. Темирлан, ассалому алейкум! Ассалому алейкум. Ай, машалла, буюрса, альхамдулиллах, жакшы болосуң, а, иншалла. Ооба. Иншалла, иншалла. Темирландын максаттары көп. Перезагрузка кылабыз, а, буюрса, жумушка киребиз. Кандай максаттарың бар, айтып койчу, инем. Айыгып чыксам жакшы, иштейм. Иштейсиң, э? Намаз окуйбуз да, буюрса. Дааватка чыгам. Дааватка чыгасың, иншалла. Биякта деле намазкана бар экен, бул жакта намазкана бар экен, ошол жактан намазды үйрөнөсүз. Уже биринчи этап кетти, уже немеге бардыңыз, э, заара кылдыңыз, жакшы. Экинчи этап эми бияктан айыгып чыксаңыз, кийин бара бара жумуштап, анан үйлөнөсүз да, анан бала чакалуу болосуз, машалла. Машина аласыз. Кандай машина минесиз, кандай машина аласыз кийин? Пока мындай эле Одиссей алам. Одиссей аласыз, э? Одиссейдин кандайсы? Эме. Кандай цвет? Ак. Ак цвет, э? Машалла. Канча орун? Жети. Жети орундук, э? Машалла, жакшы болот экен да негизи. Жакшы болот, жакшы болот. Максаттары жакшы экен да. Одиссей болот. Анан балаңыздын аты ким болот дедиңиз? Мухаммед. Мухаммед, машалла. Мухаммед деп коесуз, э? Баракалла. Ушундай да, биздин ушундай жылдыз балабыз бар да, а, Темирлан деген жылдыз балабыз бар. Иншалла, биз сизге ишенебиз. Сиз ишенесизби өзүңүзгө? Күчтүүсүз да, айыгып кетесиз. Болду, арак дегенди унутасыз эч качан. Жаман бекен? Жаман экен. Жаман, жаман, жаман. Жөн эле шайтан алейхисалам алып кетип калат. Аллахтын жанына барганда кантип жооп бересиз? «Эмне кылдың бул жашоодо?» — десе, эмне деп айтасыз? Ошого даярданайлы, а? Сооп иштерди кылабыз да, ушинтип башка адамдарды дагы алып келип лечить этебиз да, ошол жактан да оңдойбуз. Соопторду, садакаларды бересиз да? Ооба. Иштеп, э? Машалла. Эмне салып бересиз? Иә. Жетим балдарга эмне кылып бересиз, айыгып кетсеңиз? Жардам берем. Жардам бересиз, э? Дагы кимге жардам бересиз? Картаң кишилерге, ушундай эмелерге. Машалла. Балдары үйү барбы, ошондой жардам берем. Машалла, машалла. Аллахым ошону кабыл кылып, ошого чейин жеткирсин, э, сизди, э? Амин. Машалла, биз сизди жакшы көрөбүз. Миңдеген адамдар дуба кылып атат сизге. А, бисмилля, ассалому алейкум деп коюңуз. Кыргыз элим, ассалому алейкум деп коюңуз. Ассалому алейкум, кыргыз элим.